Жок, бул мындай нерселер негизи Болуп аялы келбейт болчу, бирок чыгармачылык. Аял келбейт эле. Жүрсөңүз эми тазалыгы. Азыр уже кете турган убакыт. Жүрсөңүз эми 2 мүнөт. Рахмат, сыйлаганыңа рахмат. Мен сизди сүйөм, Гүлназ. Эмне, эч нерсе деген жокмун мен, эмне дедим? Азыр, Гүлназ, мен сени сүйөм дедиң го, э, кандай? Мен антип айткан жокмун, Самара. Мен ичкен жокмун. Бул жолдошуңар кыз болуп калыптыр, кичине кыз болуп калыптыр, мас болуп калыптыр, көрүп атасыңар. Арбаңыздар, урматтуу теле көрүүчүлөр жана YouTube каналдын көрүүчүлөрү, сиздер жаңыдан Илмек шоу программасын көрүп жатасыздар. Бүгүн кезектеги эстрада ырчысын биз тамашага салмакчыбыз. Албетте, бул Гүлназ Чыныбек кызы. Гүлназ айымдын Ош шаарыбыздагы ресторандардын биринде азыр тойдо ырдап жатканы бизге белгилүү болду. Албетте, Инстаграм аркылуу биз ал кыздын кайсы жерде жүргөнүн билдик. Андыктан азыр шайыр жүргөн, шаңдуу жүргөн Гүлназдын тамашаны канчалык деңгээлде көтөрөрүн аны биз менен чогуу көрүңүздөр. Анда жөнөдүк. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, сиздерге Клиника здоровья медициналык борбору заманбап стоматология кызматтарын көрсөтөт. Тиш дарылоо, тиш салуу, тиш алуу, түздөө, агартуу, баардык кызматтар көрсөтүлөт. Биздин дарек: метро Дубровка, улица Шарикоподшипниковская, дом 40. Клиника здоровья. Байланыш телефону: 8 929 623 71 87. Гүлназ, кандайсың? Жакшыбы? Иштер жакшыбы? Рахмат. Мени көрдүңбү сен бийлеп атканда? Сенин алдыңа бийлеп аттымбы мен? Азырбы? Канча адам бийлеп атат. Сиз сулуусуз, э. Салам, Гүлжан, сиздин номериңизди алсам болобу? Эмне, жакшылык барбы, той барбы деге жөн эле? Буюрса, тойлор бар, сиз менен көп иштешип калабыз, буюрсачы. Жардамчымдын номери жазып алган. Өзүңүздүн эле номериңизди жаза алмайсызбы, суранчы, Гүлназ? Эми кичине мас болуп калдым, эми түшүнөсүз, э. Жүрсөңүз, эшикке чыгып кичине сүйлөшсөк. Жүрсөңүз эми, сураныч. Жок, сөз чакырып калышат эле. Азыр кетем, так эле сыртка чыгып кетем. Гүлназ, сураныч, эми сиз менен, мен сизди уважаю, мен сизди, чынын айткандачы, мен сизди сыйлайм, просто сыйлайм. Мен сизди көптөн бери көрүп жүрөм, Гүлназ. Жүрсөңүз эми тазалыгы. Азыр уже кете турган убакыт. Жүрсөңүз эми, 2 мүнөткө сураныч сизден, жүрсөңүз эми. Азыр чыгабыз эшикке, сыртка общий эле чыгабыз. Дагы ырдап бербейсизби? Иә. Дагы ырдап бербейсизби? Биякта болор ырдай турган ырларым. Акчаңызды төлөп турайын, Гүлназ. Ырларым түгөндү уже. Жөн биз бияка атыш эле келдик да, коллегасы болобуз да, улукту жакшы эле ошол дедик да. Сиз каякта жашайсыз? Бишкекте. Тез тез эле келип турасызбы бул жака? Жүрүңүз эшикке, жүрүңүз. Азыр машинам 1 мүнөт. Келсин, анан чыгам. Ооба, жүрсөңүз эми. Машина келиш керек эле азыр. Гүлназ, жүрсөңүз эми, сураныч сизден. Мен сизди уважаю, мен сизди жакшы көрөм. Дагы бир жолу ырдап бербейсизби? Жок, бияк ыр бүттү. Ушул жерде эле ырдап бериңизчи эми, сураныч эми. Эч нерсеби? Ырым бүттү уже, жар жар менен алып кирдим, анан кийин учурмай антрак аткарды. Эч нерсе болгон жок, Самара. Мен жөн мынтип сүйлөшүп атканбыз эми, маанилүү болгон. Туруп турсаң эми азыр кичине. Болуп атсаңарбы? Самара, кичине туруп турсаң азыр. Мен жөн эле сүйлөшүп атам. Азыр менин акыбалымды түшүнүп атасыңбы сен? Самара, эми болуп тынч жашайчы эми бул жерде деле эми. Мен жөн эле бул мен ырын угуп жүрөм эми. Күтүп турам го 5 мүнөттөн бери, ичинде турасың, 10 мүнөттөн бери. Жөн эле Самара, чыгармачылыгыңызды сурайм. Сыйлайм, ырдап бериңиз дагы. Тойго келген турбайсыңарбы? Ооба, тойго келдик, тойдо дагы. Жүрөм, Самара, туруп турчу ал жакта эми. Мен туруп турбайм. Сен өзүң жакшы карма, хорошо? Тойго келгенден Самара, эми тынч кетеличи эми, ушунча келдик эми тойго. Мен эмес го тынчтыкты бузган. Эми бул Постоянно түнү күнү сүйлөшкөн. Бул Гүлзат ырчы, а бул аябай жакшы ырчы, аябай жакшы. Да, Гүлзат. Гүлзат. Гүлназ, Гүлназ. Гүлназ, кечирим сурайм. Мен сизди уважаю. Рахмат. Мен Чоң, сиздин рахмат. ырларыңызды жакшы, Угармандар сизди бар, дайыма көрүп жүрөм. Азыр да көрбөдүңүзбү, алдыңызда бийлеп аттым го. Жок, азыр эми көп эле адам бийлеп атпайбы? Ошо мен сиздин алдыңызга чейин бийледим го. Эми баягы Ушунча Самара, болдучу. убакыттан бери Жан, жүрөгүм ооруп болдучу. кетет го. Ушунчалыкчы. Азыр күтүп Турам и жабышып турат. Кандай сөздөрдү айтты, мен билбейм сизге. Жок, жөн эле чыгармачылыгыңызды Жок, сыйлайм. сана Жабышкан сен жок. Ойлогончолук болгон жок, мен жөн. Мен жабыштырбайм өзү негизи мындай чужой эркектерди, биринчи көргөн эркектерди. Сен ойлогондой болгон жок азыр. Чыгармачылыгыңызды сыйлайм. Дагы ырдап бериңиз, мен азыр бийледим го деп. Жок. Тура эми, досум. Тура түшүн. Эми түшүн, бул жерде Барбы? Бул жерде жок, мен бул жерде тура түшүнө турган мындай эч нерсе деле болгон жок да. Бир нерсе болуп же бир жерге барып бекинип сүйлөшүп аткан жокпуз, жөн эле эл өтүп аткан эле жерде турабыз анан. Ооба, мен могул чыгып келе атканда эле, Самара, сен туура түшүнсөң. Жөн эле. Азыр мен жок болгондо сен эмне кылат элең деген ой кетип атат да. Мен азыр сен кете Мен эмне кылат элем? Азыр сүйлөп сүйлөп кетет элем да, Самара. Эч ал жагынан кыжаалат болбогом, мен эч нерсе кылдырбайм. Башкаларына жооп бербейм, бирок мен өзүмө жооп берем. Жок, мен Андай муну жок жерде. Муну өзүнө жооп берсин да, дальше. Ар ким өзү. Гүлназ, азыр Мен өзүмө жооп. Гүлназ, ырдап бербейсизби? Экөөбүз Ошентип айтып угуп коелу. Ырдап бериңизчи азыр, сураныч. Мен мындай Ырдап көчөдө бериң. ырдабайм. Ырдап бериңиз сен бир жолу. Заказ берип кетергиле да, если заказ сүйлөшөм. Заказ беребиз буюрса, көп иштешебиз, а? Мен билбейм, сен иштешсең. Болду, эми мен айтып берем деп атам го сага, баарын түшүндүрөм. Жок жерден талаштасыңар да туура. Болду, эми мен антип карабачы, сураныч. Мен кантип карайын, бул жакты карайынбы же сени? Мен билбей атам, азыр аябай ыңгайсыз эмеде турам. Ыңгайсыз эч нерсе деле Эжени болгон жок. Мына эжени ыңгайсыз кылып атпайсыңарбы? Ыңгайсыз эч нерсе деле болгон жок, чоң кыз. Мен сыртта 10 мүнөттөн ашык күтүп турдум. Жок, ошо Экөө ичкериде сүйлөшүп атканда эле прям барбай эле анда. жакын туруп алып Сүйлөшүп атканда эле сүйлөшүп барбай атышты. эле. Кандай нормальный? Жакын деле Жок. турган жок, ушундай эле турдук. Гүлназ, сага түшүнчү мени. Эми ошондой сүйгөн Бас кеттикчи. Адамың бирөө ошентип сүйлөсө, ошондой. Сиз капа болбоңуз, мен аялыма, мен аялыма капа болбоңуз, сураныч. Ооба, кармабай эле сүйлөй берем. Кармап үйрөнүп калдың да. Болдучу, эми болду. Жаман ойлой бербей эле, жок жерден эле азыр. Гүлназ, Гүлназ, сиз мени кечирип коюңуз, мен сизге мешать этсем. Жок, нормально эле, просто аялыңар менен разбираться этип алгам. Аялым мени түшүнөт, Гүлназ. Эми мына жакта жүргүм, маска илип алып, чыгармачылыгыңызды сыйлайм десем, аракан аялым келип алып. Эмне болду, нормально? Мен деңгээлине түшпөй эле, мен машина күтүп турам да эшикте. Гүлназ, токтотуңузчу эми телефонду. Кандай токтотом, мен өзүм? Мени менен сүйлөшүп коюңуз эми, сураныч, мен сизге сүйлөшүп коюңузчу. Аялыңар менен разбираться этип алгам. Аялым түшүнөт, аял. Самара, эмне болду эми? Мага эч нерсе болгон жок. Экөөңөр мага түшүндүрүп бергилечи, эмне болгон? Ортобузда эч нерсе жок. Сен, Самара, сен ойлогондой, мен жөн гана таанышып койдум. Самара, койчу эми анчалык эмеңи. Селфиге түшүп коелучу, сүрөткө түшүп коелучу, сураныч, экөөбүз. Сүрөткө? Кең, мени менен сүрөткө түшүп коюңузчу, мен сиз менен. Могу келинчегиңерди. Кең, селфиге түшүп коелучу экөөбүз. Мындай эле. Мындай, сураныч эми, Гүлназ. Жок, эми кармап эле түшөргүлө, аялыңар кызганып атпайбы так? Жок, аялым кызганбайт, менин аялым жакшы түшүнөт. Кандай жакшы түшүнөт? Кең, Мындай эле жакшы. түшөргүлө, мен аркаңардан түшөм же болбосо мына балдар тартып койсун. Жакшы чыкты, Гүлназ. Жок, кете берейинчи, үйгө азыр келип атат. Ооба, сүйлөшөлү азыр. Болчучу, Самара. Мен Эми мындай ырчылар менен деле мындай кээде ушинтип сүйлөшүп койсок эмне болуптур эми, кийин пайдасы тийип калар может, туурабы, Самара? Бул жерде кетесизби? Ооба. Туруп турсаңыз, Гүлназ. Жок, азыр машина келиш керек. Гүлназ. Жөнбө жөн качкыла, Гүлназ, мени сыйла. Гүлназ дейм, мен сизди сыйлайм. Чоң рахмат, сыйлаганыңа рахмат. Мен сизди сүйөм, Гүлназ. Сүйгөн жери кичине аччараак, аялың гана сүйүш керек. Мен аялымды дагы сүйөм, Гүлназ. Мен алып барып аттым эле ар жака. Мен түшүнгөн жокмун. Блин, мен катуу сүйлөп атам да. Сен азыр эмне дедиң? Эмне, эч нерсе деген жокмун, мен эмне Сен дедим? азыр «Гүлназ, мен сени сүйөм» дедің го, кандай? Мен антип айткан жокмун, Самара. Мен ичкен жокмун. Бул жолдошуңар кыз болуп калыптыр, кичине кыз болуп калыптыр. Эми антип андай сөздөр боло берет, андайга көп көңүл бөлө берсеңер, каждый ушундай нерсеге көңүл бөлө берсеңер, турмушуңар болбойт да мындай. Болуптур, сиз ойлонбоңуз, Гүлназ, сиз ойлонбоңуз, сиз бизге капа болбоңуз. Жок, мас болсоңор да, өзүңөрдүн эмеңерди билип. Мен сизди, сизге куттуктайм, Гүлназ, алып коюңуз. Точно буян эмес. Кеңиз, алып коюңуз. Ошо че то не то деп. Кечиресиз катты тийсек. Жок, эми. Эме. Чындап эле, бирок. Акталдым дейт да эми өз бүгүнүчкө. Кечээ түнү Гүлназ менен болдуңбу деппи? Ошо. Мындай тамаша экенин билип атпайсызбы же билбей калдыңызбы? Жок, бул мындай нерселер негизи Болуп аялы келбейт болчу, бирок чарманчы. Аял келбейт эле. Чарманчыны сыйлайм деген болот эле, ошон үчүн качып аттым да. Бир нерсе болуп, мага бир нерсе болуп. Бул кызыбыз дагы мындай атайын жиниңизди келдирбей турган кылып неме болуп атат. Жок, мен бул жака келип айтты, сиз аябай ачуусуна тийиңиз депчи, бирок мен ал кадамга барган жокмун, себеби аял кишиге оор тиет да, мен аны түшүнөм. Ошон үчүн акырын эле. Бул жагы эле мындай жетиштүү болуп атты. Болду. Күйөөңүз барбы дейт. Андан ашканда уже Жок, эмне болду дейт элем да мындай ситуация болгондочу. Капа болгон жоксузбу, таарынган Жок, жоксузбу? эми таарынган жокмун, мына экөө таарынбайбыз. Жок, катты коркутпадык баары. Жок, эми ооба, мындай кичине жагымсыз болду мындай. Эми өмүрүмдө биринчи көрүп аткан эмеден эле кызганып атсам, элестеттим. Эгер катты тийсе, кечирип коесуз, чыгармачылык ийгилик каалайбыз. Рахмат, рахмат. Бир кол чаап коелу Гүлжан эжеге. Мынакей, урматтуу теле көрүүчүлөр жана Сейит Продакшн YouTube каналынын көрүүчүлөрү, мына ушинтип бизге шайыр жүргөн, жогоруда айтып өттүк, ар дайым күлүп жүргөн Гүлназ айымды тамашага салдык. Албетте, ыраазычылык билдиребиз, көптөгөн ийгиликтерди каалайбыз. Дагы да түшүп калышы мүмкүн. Жана сиздердин комментарийиңиздерди, лайкты, сунуштарыңыздарды күтөбүз. Ар дайым Илмек Шоу менен бирге болуңуздар, ар бир ишембиде күтүңүздөр. Бүгүнкү программаны алып барган мен Эмирлан Бостонбаев болдум. Көрүшкөнчө саламатта калыңыздар.